Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, жаңы жылыңыздар менен. Алатоо 24 каналы узаган 2022 жылдын жыйынтыгын мамлекеттик мекемелер жана министрликтер менен бирге чыгарууда. Бул жолку чыгарылышта биз мамлекеттик салык кызматынын узаган 2022 жылдагы жетишкен ийгиликтери, чогулган салыктары тууралуу маалымат алмакчыбыз. Биздин суроолорубузга мамлекеттик салык кызматынын төрага орун басары Исламбек Кыдыргачев жооп бермекчи. Ислам мырза, саламатсыз ба? Студиябызга кош келипсиз. Жаңы жылыңыз менен. Сиздин да бак. Негизги жыйынтыкты чыгара турган даана орган бул мамлекеттик салык кызматы жана бажы кызматы. Анан салык кызматынын 22 жылдагы жыйынтыгы кандай, статистикасы кандай? Канча салык чогултуңуздар? Жыйынтык өтө жакшы. Буюрса ушу 2022 жылга коюлган бардык тапшырма толугу менен аткарылды. Эң негизгиси ошо пландык көрсөткүч, бизге берилген пландык көрсөткүч толугу менен аткарылып, үстүнөн 659 миллион сомго көбүрөөк салык кызматы менен аткарылды. Ашыгы менен аткардык. Бул салыктар боюнча жеткирилген план 155,6 миллиард сом жеткирилген прогноз, аткаруу 156,3 миллиард сомду түздү. Өзүңүздөр билгендей 2019 жылдан баштап биз социалдык фонддон киреше бөлүгүн алганбыз, страховый взносторду биз да башкарабыз. Ал жактан болсо жылдык план бекиген 48,5 миллиард сом болчу, биз чогултуп 50,5 миллиард, мындайча айтканда 2 миллиардга көбүрөөк чогултуп, ал жактан да жакшы жетишкендиктер болду. Жалпысынан айтканда эң негизги биздин максат, негизги биздин задачабыз ушул бюджетке киреше бөлүгүн камсыз кылуу, бул жагынан дагы салык кызматы толугу менен ишке ашырды. Эмненин эсебинен мындай жетишкендикке жетиштиңиздер? Салык кызматы жылда эле чогултуп жүргөн салык да, же болбосо быйыл жумуш орундары көп түзүлүп, көп ишкана ачылып кетти дегенге жатабы бул? Же жаңы салык ойлоп табылдыбы? Эч кандай бир жаңы салык ойлоп табылган жок. Бул жана жалаң гана башкарууну күчөтүүнүн эсебинен кандай бир инструменттер менен, бул эң негизгиси ошол баардык бизнес процесстерди цифровой форматтын негизинде жүргүзүп, анан ошол баардык түшкөн маалыматтарды туура анализ жүргүзүп, талдоо жүргүзүп, ошол талдоонун негизинде мөөнөтү өтүп кеткенде барып текшербей, именно мындай цифровой решенияда бүгүнкү күндө онлайн форматта бат-бат алып турса болот, анан бат-бат чара көрсө болот да. Эч кандай бир отклонение кетерликтей биздин сотрудниктер ыкчам түрдө барып тийиштүү мындай иш аракеттер жасап ушундай бир деңгээлге жеттик да. Албетте бул бир эң негизги себеп ушул, но андан да тышкары эң мындай белгилеп кетчү маселе бул өйдө жогорку жетекчилик жактындан колдоосу, саясий эрк, саясий эрк ошол дагы көп ролду ойноду менимче. Ошонун негизинде дагы биз көп мындай ушулку азыркы жетишкендиктер болуп жатат да. Акыркы 3 жылдагы салык чогултуунун статистикасы барбы? Канча мындай бир 2019, 2020 жылы пандемия жылдарында, 2021 жылы анан 2022 жылда мындай бир салыштырганда канча пайызга өсүп атабыз биз? Албетте бар. Азыр мен ашып атсат дегендей кылып точно айтайын. Негизи 2021 жылы 105 миллиард болгон жалпы киреше. 2019 жылы до пандемийный период 79 миллиард болуптур. 2020 жылы 79 миллиард өсүү темпи жок. 2021 жылы 105,7 миллиард сом, мындайча айтканда 25 миллиардга көбүрөөк э 2021. 2022 жылы мен айтып аткандай 156,3 миллиард сом болду да. Былтыркы жылга салыштырмалуу, ой, мурдагы жыл болуп кетти да. Мурда. 50 миллиардка көп. Дээр берки 20-19 жылдар менен эске ала турган болсок, анда уже эки эсе болуп калат да. Жыл ичиндеги негизги ушул талкуудагы мамлекеттик салык кызматынын, жогоруда сиз айтып атпайсызбы, мынчалык көп салыкты чогултуу
fiskaldaştıruu саясатынан анан башкаруунун натыйжалуу болгон болду депчи. Дал ушул фискалдаштыруу саясатын жүргүзүүдө сиздерде эмгилеп аткан мындай бир чаралардын бири бул ККМ аппараттарын жайылтуу болду да. Жыл ичинде бул маселенин айланасындагы арбын талкуулар болду. Бүгүнкү күндө ушул ККМ-дердин саны канчага жетти? Анан жанагы ишкерлер тарабынан болуп аткан сунуш талап кандай канааттандырылды? Албетте, былтыркы 2022 жылы ушул ККМ-де орнотуу жана колдонуу жагынан бир топ көп иш-аракеттер болду. Ошондой дээрлик мындай максатына жеттик өзүбүздүн показательдерибизге. Эгерде жылдын башына 20,000 ККМ аппарат орнотулуп иштеп аткан болсо, 22 жылдын аягына чейин 65,000 тегерегинде ККМ аппарат иштеп ишке киргизилди да. Негизинен ошо бизнес менен дагы, ишкерлер менен дагы жылдын башынан тарта мындай жакын иштеп, өзүнчө стратегия да вырабатывать эттик. Кыргыз Республикасынын Садыр Нургожиев президентибиз жарлыгы да чыкты. Кандай бир жеңилдетүү атайын салыктык режимдерде киргизилип, ошонун негизинде алар ККМ колдонуу шарттарын түзүү боюнча да 10,000 ККМ атайын министрлик кабинетинин буйругу менен акча каражат бөлүнүп берип, аны да сатып алып акысыз таратып бердик. Ушундай ар тараптан шартты түзүп аттык. Эгерде цифрларга топтоло кетсек, өзү 21 жылы жалпы ККМ-ден өткөн көлөм где-то бир 800 миллиарддын деңгээлинде болчу экен. 1 миллиардга жетпеген каражат. Где-то 1 миллиард. 800 миллиард. 800 миллиард. Триллионго жетпеген каражат. 22 жылы бул показатель 1,9 триллион болду. Эки эсе өстү. Бул айта турчу, эки эсе биз оборотту көрө баштадык. Эки эсе биз легалдык бизнес эки эсе кайсы бир деңгээлде көмүшкө экономика ачыкка чыгып атат десек болот. Ошентип айтсак болот. Албетте бизге көбүрөөк маалымат келсе, биз да талдоо жүргүзүп, кандайдыр бир тобокерчиликтерди эртерээк таап, изилдеп чара көрүп аттык. Ошондой бир жакшы жылыштар болду бул боюнча дагы. Эми бул быйыл дагы улантабыз. Ар кандай буюрса салык кодексы дагы каралып жатат бүгүнкү күндө. Ошолор кабыл алынса дагы жакшы шарттар түзүлөт биздин ишкерлерибизге. Ушунун алкагында дагы биз быйыл дагы контролдук кассовый машинаны да сатып алып акысыз тараткан шартын карап атабыз. Эми муну дагы аягына чейин жеткиребиз деген ойдобуз. 65,000 айланасында мынакей 22 жылдын жыйынтыгы менен 65,000 айланасында ККМ аппараттары иштеп жатат, каттоого алынды деп атасыз да. Негизи мындай бир чыныгы сан канчага жетиши керек? Чыныгы сан жок дегенде дагы 100,000. Дагы 100,000? Да. 165,000 айланасында ККМ болушу керек. 2023 жылы канчага жеткирели деген мындай бир максат бар? 2023 жылы биз ушул показательди эки эсе өстүрөбүз деген максатыбыз бар. Негизи эле бүгүнкү күндө бизге тапшырмаларды эске алсак, мына бүт показательден бизге эки эсе аттанабыз деген ойдо жүрөбүз да постоянно. ККМ-дер боюнча 20,000 болсо 65,000, почти 3 эсе аткарып ийдик дегендей. Эми быйыл дагы ошондой темпти кармайбыз. ККМ-дер боюнча, жалпы салыктык кирешелер боюнча да ошондой темпти карап, эки эсе аткарабыз. Азыр мына 156 миллиард сомдун айланасында жылдын жыйынтыгы болуп атат. Кийинки жылга карата чогултуу канчага жетиш керек? Дагы 200 миллиардка жетишиңиз керек. 200 миллиардка жетишебиз. Жалпысынан айтканда салыктар, салык кызматы камсыз кыла турчу кирешелерди эске алсак, 250 миллиардды биз камсыз кылабыз. Социалдык фонд менен кошкондо. Бул жетүүгө мүмкүнбү? Бул реалдуу максатпы? Албетте, бул реалдуу эле прогноздор. Муну кантип ишке ашырууну дагы биз дагы билебиз. Моделдерди былтыр ноябрдан баштап эле биз чийип баштаганбыз. Каяк жактан тобокерчиликтер бар, каяк шарттар менен биз көбүрөөк көңүл буруп иштеш керек, ошонун баарын ишке быйыл ашырабыз. Бул менин оюмча мындан дагы, бул прогноздон да ашып
менен аткарабыз деген ойдобуз. КМ аппараттарын жайылтууда же болбосо жарандардын ушул соода кылууда ар кандай тейлөө кызматтарын көрүүдө чек талап кылган маданиятты жайылтуу максатында сиздер атайын стимулдук салык чек же болбосо жана сиздер айтып аткан чек талап кылып байыге утуп ал лотереясын уюштурдуңуздар. 30-декабрда 3-үнчү утушу ойнотулду да. Жалпы ушул үч турдун айланасы менен ушул сиздердин лотереяга катышкандардын саны кандай болду? Деги эле бул лотерея кандай жыйынтыкталды? Негизинен биринчи ирет бул эми алгачкы биринчи проект болчу былтыр. Ошо чек талап кылып байыга утуп ал кызыктыруучу акциясын өткөздүк. Өзүнүн максатын толугу менен аткарды бул акция. Бизди эң негизги отклик жарандардан болду. Тияка бияка чыгып калганда деле байкап атабыз, ошо элдер ошо чекти талап кыла баштады, мамлекетке өзүнүн салымын кошуп баштады. Эң негизги максат ошо биздин жарандарды салыктык дисциплинага көндүрөлү деген ой болчу да. Ошол өзүнүн бир эффектисин берди. Негизи өзү акцияны айта кетсек, биз өзүбүз деле андай көп катышчу болот деп күткөн эмеспиз. Жалпысынан 170 миңден ашуун катышчу болду, 18 миллиондон ашык лотерейдик билет ойнотулду. Бул албетте биздин серверлерибизге да аябай чоң нагрузка болду. Ошону мындай эметип тобокерчилиги жок жакшы өткөзүп алдык. Эми просто жакынкы мамлекеттерде дагы мындай акциялар өткөн, бирок мынчалык көп катышчу аякта болгон эмес да. Бүгүнкү күндө ошо Кыргызстанда өтүп кеткен акция эң мындай рекордный цифралар менен өттү да. Бүгүнкү учурда быйыл дагы ушул акцияны жанакындай жакшы жетишкендиктерди эске алып улантабыз деген ойдобуз. Андан тышкары биз жалпы сатып алуудан определенный возврат кайра акчасын кайтарып берүү системасын ишке киргизели деген да ойдобуз. Мындайча айтканда кэшбек системасы да. Магазинден 100 сомго сатып алсаң кайра 2 сом мындай чөлтөнө кайра артка кайтарып беребиз да, эгерде ошол чекти сканерлеп берсе дегендей. Ошондой дагы стимулдаштыруу бир механизмдерди киргизейин деген тапшырмалар келген жогорку жетекчиликтен. Ошонун баарын ишке ашырабыз. Ошондой эле ушул жыл ичинде салык кызматынын айланасындагы болгон талкуулардын ичинде ушул электрондук эсеп фактуралары тууралуу талкуу болду. Бүгүнкү күндө бул маселе кандай чечилип, кандай жөнгө салынды? Жанакы мен айтып кеткен жылдык показательди толугу менен аткарып жана ашыгы менен аткарганын эң бир чоң таасир эткен себеби бул эсеп фактуралары да. Эмнеге дегенде бул фискальный документ, мындай сатканды подтверждать эткен документ да. Анан көп учурларда биз магазиндерде биринчи ирет кандай бир товар чыкпаса, кандай бир товар чет өлкөдөн алып келинбесе, анын баары тең магазинден же базардан сатылат да, туурабы? Анан биз ошол именно непосредственно ошол точкадан текшерүүлөрдү баштадык да. Биринчи ирет биз белгилеп кетчү маселе ошол эсеп фактура боюнча биз бир дагы былтыр чара көргөн жокпуз, бир дагы штраф жазган жокпуз да. Только түшүндүрмө иштери менен алек болдук. Магазинге киребиз, товарлар турат, бирок магазинге саттым деген эсеп фактура жок да. Мындайча айтканда ошол чыгарган өндүрүүчү же болбосо ташып келүүчү импорттогон субъект өздөрүн саткандарын базасын азайтып коюшат да ошентипчи. Ошондой ошол үчүн биз ар бир точка менен, ар бир магазин менен эсеп фактураны товар алганда талап кылгыла деп ушундай бир ишти жүргүздүк. Өзүнүн натыйжасын бул эми комплекстүү жумуш болду да. Албетте биз да аракет кылдык, бат-баттан действенный мераларга өтүп, бирок өзүнүн эффектисин бул 2-3 айдан кийин берет да. Анткени бир эле сразу магазинге барып айтып кетсең, эртеси күнү эле счет фактура деп калбайт экен. Ал көнгөн адаттагыдай эле дагы эми келет кетет депчи, жок деп кайра барып
түшүндүрүп, эмнеге керек, эмнеге талап кылышыңыздар керек, эмнеге бул өтө маанилүү деп түшүндүрүп, бул өзүнүн эффектисин ошо как раз жыл аяктап атканда бизге жакшы киреше ишкерлер бизге бул кереги жок дегендей да демек алар мындай ынанды. Албетте бул ишкерлер биз эки тараптан иш алып барып аттык. Биринчиден магазиндер менен дагы, экинчиден чоң ошол ишкерлер менен дагы. Ошондуктан биз мындай эки фронт менен күрөшүп калдык да. Ошондон улам ошо жанакындай коомдук информационный потоктор болуп атты да. Но жалпысынан жанагындай да побеждает тот, кто на стороне истины деп коет го. Ошо жалпысынан жакшы ой менен эле жакшы ушул мамлекетти толугу менен туруктуу киреше бөлүгүн камсыз кылуу максатында иштер болгон. Ошондуктан ишкерлер менен дагы алардын оңдоп түздөп көп өндүрүүчү импорточуларды ордуна келтирдик. Көп магазиндерди дагы ордуна келтирдик. Мындай биз зато көрө баштадык кайсы товар каяктан кирип, каякка барып, канча сомдон сатылат. Өз натыйжасын булар бере баштады да. Анан эгерде товар кирип эле бир магазинге барып эле ошол жактан эле туруп ошол жакта эле туруп калса, биз албетте сотрудникибизди жөнөтүп карасак, аякта уже товар жок, значит сатылган деп өзүбүздүн чараларды көрүп аттык да. Ошонун негизинде өзүнүн натыйжасын берди бул. Ушул электрондук эсеп фактуралары менен бирге эле ушул транспорттук коштомого кадар же болбосо накладнойлор боюнча дагы акыркы учурда мындай бир талкуулар болуп калды да. Бул жылдын былтыр майдан тарта биз пилоттук режимде жанагы алкоголдук продукцияга, тамекиге, анан жана күйүүчү май заттарына акциз салыгы алына турган продукцияларга колдонуп келдик. Биринчи ирет ошолоргочу. Быйыл жылдын башынан тарта баардык товарларга ошол электрондук товар транспорт накладны колдонуш керек. Эмне максатта бул? Бул мындайча айтканда виртуальный склад деп коет. Биз онлайн режимде кайсы товар канча сомго, кайсы магазинде канча көлөмдө бар дегенди көрө алабыз да. Ошол толук кандуу киргизүү максатында бул ЭТТН-ды биз колдонууга баарын алып келип атабыз. Бул негизи дээрлик мировой практикада эң эффективдүү инструменттердин бири. Биз эми эле келип атсак, өнүккөн өлкөлөрдө бул система 10 жыл 20 жылдан ашуун уже колдонулуп келаткан нерсе. Негизи эле постсоветский мамлекеттерде дагы бул давно эле бар болчу. Биз просто эми жанагындай биз даяр эмеспиз, биз дагы убакыт керек деп кийинки жылдырып отургандан дагы экинчи сторонасы бар. Анда ошол убакыттын баары өтүп кетип эчтеке бир развитие жок болуп калат. КМ менен деле ошентип жүрүп отуруп алдыкпы? Дээрлик бир кадамдарга уже решительный кадамдарга аттанышыбыз керек. Баардык легалдык бизнес легалдык оборот болуш керек. Баардыгы тең конкуренция болуш керек. Эчтекени жашырбай баардык салыктарды төлөп таза иштешибиз керек дегенден ошондой гана максатта эле бул системалардын баары кирип атат да. Чоң рахмат Ислам мырза, убактыңызды бөлүп ушул биздин студиябызга келип сиздерге дагы рахмат. Ошол учур менен пайдаланып биздин ошо теле көрүүчүлөрдү да жаңы жылыңыздар менен деп куттуктап коюңузга уруксат этиңиздер. Ошо баардык ушул келип калган жылыбыз бизге жалаң гана жакшылыктарды, токчулукту алып келген жылдардын бири болсун. Жана салыктар боюнча дагы бизде пландар толо берсин, киреше бөлүгү толугу менен камсыз болуп, мамлекетибиз туруктуу болсун, баарыбызга жемиштүү болсун ушул жыл. Чоң рахмат Исламбек мырза. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышта биз 2022 жылдагы мамлекеттик салык кызматынын жетишкендиктери, салык чогултуунун статистикасы тууралуу маалымат алдык. Суроолорубузга мамлекеттик салык кызматынын төрага орун басары Исламбек Кыдыргачев жооп берди. Берүүнү мен Амантур Шергазиев алып бардым. Саламатта туруңуздар.